Электр энергиясын бөлүштүргөн ортомчу компаниялар бул мамлекеттик түзүмдөр менен абоненттердин ортосунда жарыкты бөлүштүрүүчү ишканалар. 2022 жылы мындай ишканалардын тизмесинен 16 компания чыгарылган. Энергетика министрлигинин буйругу менен бекитилген жаңы ыкмаларга ылайык калган жеке бөлүштүрүүчү ишканаларга белгиленген тарифтер баланста жана менчикте турган электр жабдууларды тейлөөгө кеткен чыгымдарды эске алуу менен каралган. Кыскарган ишканалар алар жок болгон жок. Алардын тарифтери акыркы керектөөчүлөрдүн деңгээлине жеткирилди. Башкача айтканда, алар болсо ошо уже электр энергияны багы скидка менен албай калышты. 12 компания боюнча электр энергиянын орточо тарифи 1 сом 50 тыйынды түздү. КМШ'нын эмгек сиңирген энергетиги Бекбоо Маматбековдун пикиринде бөлүштүрүүчү компаниялардын бириккени туура чечим болгон. Себеби калган 12 ортомчу компаниянын баарын мамлекет бириктирип, өкмөт тариф жана энергетикадагы саясатты натыйжалуу башкарат. 7-8 компаниялардын кереги жок, аларды баягы улуттук электр тармагына кошуп эле ошодон бир эле баары электрин жеткирип таратып атпайбы, ошол эле бирөөнү кошуш керек деп ошондой реформа жүргүзүлгөн болчу. Ошону туура түшүнүш керек да. Андан эчтеке болгон жок, көбөйүп кеткен жок, наоборот азайды, штаттарды кыскарды, эконом болду окшойт чындыгында эле. Жеке компаниялар Бишкектин дээрлик бардык жаңы конушун электр энергиясы менен камсыздайт. Бул өзгөрүүлөр мамлекеттик акционердик коомдорго тиешелүү. Электр энергияны бөлүштүрүүчү жеке компаниялар Кыргызстан улуттук электр тармактары ачык акционердик коомуна бириктирилди. Энергетика тармагындагы адистер аракет электр энергия түйүндөрүнүн көмөк жордондордун жаңылануусуна шарт түзөт деген пикирде. Көп жылдан бери ушуну айтып атат, көп компаниялар азыр пайда болуп кетип, анан кийин ушулардын пайдасы жок болуп атат. Кайсы жагынан мен ойлоп атам туура деп. Көбүнчөсү өзүнө эле иштеп, өзүнө эле пайда таап, көбүнчөсүнчү менин оюмча. Анан кийин өкмөт менен өкмөткө, сеттерге, компанияларга өзүнүн салымын кошпой эле мындай жанагы электр энергиянын баасынын айырмасынан эле жашап аткан болуп атат да. Талдоочулардын айтымында жеке бөлүштүрүүчү компанияларды кыскартуу зарыл чара болгон. Аракет электр энергиясын бөлүштүрүүдө коррупциянын деңгээлин төмөндөтөт. Анткени учурда жоготууларды эсепке алуу системасы толук иштелип чыга элек. Ал эми башка өлкөлөрдө ал эбак эле өнүккөн жана ийгиликтүү иштеп жатат. Мамлекет ортомчу компаниялардан тазаланышы керек. Бизге бөлүштүрүүчү тармактарды тейлеген өзүнүн структуралары бар бирдиктүү мамлекеттик энергетика системасы керек. Алар акчаны түз ачык алуусу шарт. Тарифтер көтөрүүгө байланыштуу албетте бул көптөн бери бышып жетилген маселе. Адистер белгилегендей энергетикалык жеке ортомчу компаниялардын эки түрү бар. Алардын бири тармакты жана көмөк жордондорду өнүктүрүүгө салым кошсо, ал эми башкалары ижарага гана алат. Бөлүштүрүү компаниялар 2001 жылдан тартып ачыла баштаган. Былтыр алардын саны 28 болчу. Бактыгүл Султанбек кызы Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.